жан берип аткан адамга эч кандай дүйнө кызык болбой калат. Мына эске деле болот депчи. Өлүм алдында билесиздер, бардык жер бирдей ооругандыктан адам өлүмдү гана күтүп кала турган учурлар болот. Өлүм периштеси шыр келип туруп кайра шыр алып кетпейт. Кан уюп, каттык болуп, укол кетпей калды. Өлүм алдындагы ар бирибиздин башыбызга келе турган өлүм жана өлүмдүн алдындагы абал жөнүндө сүйлөшөбүз. Эч кимибиз билбейбиз. Жаш өлөбүзбү, же каарыган кездеби, же иш үстүндө дүйнөдөн көз жумабызбы, же согуш болуп аткан жердеби, же ооруп жатыппы, же чуркап баратыппы, эч ким билбейт бул нерсени. Эч ким айта албайт. Мен мунул жерде мунондой абалда өлөмүн. Не десең де, менин абалым ушундай деп эч ким гарантия бере албайт. Анткени Аллах Таала жазгандай болот. Эми алып карап көрөлүчү. Адам жашап аттык, дем кысылды, көз көрбөй калды, кулакка араң-араң, балким ушул ооруканада болсо, болду даярдангыла. Мунун абалы токтоду деген сөздөр угулуп баштады. Келип жандандыруучу уколдорду берейин десе, дале адамдын бут жагынан, кол жагынан жан чыгып кеткен, кан уюп, каттык болуп, укол кетпей калды. Рухтун чыгышы гана калды. Себептер бардыгы токтоду. Адам колу тоңду. Мүмкүнчүлүктөр токтоду. Көзгө араң-араң мурда көрүнбөгөн нерселер көрүнүп баштады. Бул эмне? Малакул маут. Өлүм периштеси. Өлүм периштеси шыр келип туруп кайра шыр алып кетпейт. Балким сааттап убакыт өтүшү мүмкүн. Аллах Таала Кур'анда «Ван-назиати гарқа» күнөөкөр адамдардын жанын жулуп ала турган периштеге «Ван-нашитати нашта» ыймандуу солих пенделердин жанын жакшы маанайда курсанчылык менен алып кете турган периштеге деп Аллах Таала Кур'анда Назиат сүрөсүндө айтат. Абу Бакр Сиддик билесиздер пайгамбарыбыздын жанында жүргөн. Пайгамбарыбыздын жанына бир эле акчасын эле сарптабастан жанын берген сахаба болгон. Пайгамбарыбыздын жанынан жылбай турган. Эмнени Аллах жолунда арнаш керек болсо, мунун баарын арнаган Абу Бакр Сиддикка дагы ушул акыркы күн келип жетти. Билесиздер, Абу Бакр Сиддик пайгамбарыбыз менен бирге тамак жеп отурганда бирге ууланган. Яһудтар тарабынан ууланган койдун этин жедирилген, пайгамбарыбыз да ушул оору менен дүйнөдөн көз жумду. Абу Бакр Сиддик дагы пайгамбарыбыздан кийин эле тез өтпөй ушул оорунун таасири менен күндөн күнгө алсырады, акыр аягында төшөккө карап жыгылды. Мурда кыла турган иштерин кыла албастан оорудунан тура албай турган абалга келди. Ошол учурда пайгамбарыбыздын аялы, бардыгыбыздын энебиз Айша радыйаллаху анха кирип келди. Атасы Абу Бакр Сиддиктин кызы билесиздер. Келип Абу Бакр Сиддикти жубатыш үчүн, көңүлүн көтөрүш үчүн, өлүм алдында билесиздер, бардык жер бирдей ооругандыктан адам өлүмдү гана күтүп кала турган учурлар болот. Көп эле күбө болдуңуздар окшойт өзүңүздөрчү. Айрыкча биз имамчылык кылып, ушул дин кызматында жүрүп, башка өзүбүз теңдүүлөргө караганда көбүрөөк ушул нерсеге катышып калдык. Оору, эгерде колун кесилип кеткен болсо, адамдын нерви, акылы бир гана колго кетет, дагы башка жер көрүнбөй калат. Бирок бир учурда бардык жериң ооруса эмне болот? Бардык жериң ооруса, эч кандай наркоз берүү башка жериң кескилесе деле билинбейт, андан оорураак жер билинет. Бирок тилекке каршы жан чыгуу ушундай көптөгөн оорулардын топтому менен болот. Абу Бакр Сиддик ушундай ооруга араң чыдап, тиштенип турганда, кызы Айша энебиз көңүлүн жубатыш үчүн бир сөздөрдү айтып атканда, тил иштеп аткан. Мындан дагы жакшыраак да айт деди. Мындан дагы жакшыраак Каф сүрөсүнүн 19-аятын айт деп кайталап айтты. Ва жаа сакратул маут бил хак.
Бул жерде сакра дегенде адам катты оорuganda эмне дегенин билбей калат. Ошону сакра деп коет. Каф сүрөсүнүн 19-аятында акыйкатта өлүмдүн ушундай адамды айнытып кое турган деңгээлде, мас кылып кое турган учуру келет. Залика ма кунта минху тахид. Мына ошол учурду силер деген сөздө биз четке кагып жүрдүк. Четке кагып жүрдүк. Жок, тамла дештер мүмкүн. Четке какпайбыз. Өлүм алдында баарыбыздын мойнубузга ушул келет. Биз дагы ошентип алжып калабыз, не деп сүйлөгөнүн билбей. Дешиңиздер мүмкүн, тил эле гана айтып атат. Бирок аны жүрөк менен сезиш керек. Жүрөк, көөдөн менен биз отказ беребиз ошонучу. Куду өлбөй тургандайчы, өлсөк дагы шыр эле жок болуп кете тургандайчы. Өлүм көрүп турасыздар, оор абалда, эмне деп сүйлөгөнүн билбей, эң акырында кимден канча карыз, кимден кандай көңүлдөрүн өлтүргөндөн бери эске келе турган. Мына ошондой учур ар бирибиздин башыбызга келет, туугандар. Муну Аллах Таала Каф сүрөсүнүн 19-аятта ушул нерсени силер моюнга албай келесиңер. Келет, Куранда айтат. Бирок биз моюнга албай атабыз. Моюнга албагандыгы себепти дүйнөдө калып кете тургандай жашап атабыз. Пайгамбарыбыз айткан, эгерде силер мен билген нерсени билгениңерде, анда көп ыйлап, азыраак күлөт элеңер. Ошондо Айша энебиз эмне кылды? Адам дүйнөдөн көз жумуп аткан учурда жанынан кабар алган бала чакасы эмне кылат ушул учурда? Ушул аятты окуп берди. Эмне көңүлүнө кааласа кылып атты. Нелерди кылып турайлы? Ошондо бир эки кийим бар эле. Абу Бакр Сыддык өзү кийип турган, бул бай сахаба болгон. Ошол кийимди мындай чекеге алып аткан учурда колун көтөрүп айтты. Ошол эки кийимди алып келген дагы жууп, тазалап, менин кепиним ошону иштеткин. Мен өлгөндөн кийин жаңы материал алып туруп кепин кылбагын, анткени жаңы кийимге тирүүлөр акылуураак, өлгөн адамга ошол да боло берет деди. Бул сөздөн эмнени кабарат билесиздерби? Жан берип аткан адамга эч кандай дүйнө кызык болбой калат. Мына эске деле болот депчи. Бир убактарда бизде Айша ата деп коебуз го. Айша атабызга адашып бир нерсени айтып алганбыз. Мурунку бир кесүүнө мына нерсе эмне болот десек, эми үстүң мындай сырткы көрүнүшүнө жакшы эле жүрсө, ушул кесүүнөн биз да ошол ишти кылайлы деп аттык эле десек, билбейм дейт. 2-3 жылдан бери мен эч ал нерсеге оюм жок. Ушу жаным оорубай эле турса, болду дейт. Калган нерсе менен мен ишим деле жок. Жада калса кеңеш бергиси да келбей атат. Дүйнө ушунчалык кызыгы жок болуп калат. Омар радиаллаху анху минбарда бамдат намазына имамчылык өтүп, бир рекет намаз окулгандан кийин атайын дин душмандары тарабынан даярдалган 7 жашар, кээ-бир китептерде 6 жашар Абу Лу дегенди даярдап, туулгандан баштап ууланган ханжарды 8 жолу сай өлтүргөн. Намазда ким аны коргойт? Азыр дагы Мекке, Мединадагы имамдар намазга өткөндө байкасаңыздар, намаз бүткө чейин ушунчалык кооройт, президенттен корбойт. Анткени аркасынан миллион адам намазга турат, кокус бир ызы чуу болсо, бүт дүйнөгө тарап, азыр соц тармактарда кыйшык иштет, мынакей мусулмандарда тополоң деп. Ал эми намаз бүтүп, ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах дегенден кийин кадимкидей элдер аралап жүрөт. Ошондон бизден барган ажыга, умрага баргандар Меккенин имамдары менен сүрөткө түшүп атпайбы бардыгы менен? Кең сүрөткө түшүп коелу, түшүп коет. Анткени жүрөт элдердин арасында. Бирок намаз учурунда ушунчалык кооройт, артканкы 4 сапка чейин кимдер турушу да кандай. Бирок Омар радиаллаху анху дүйнөдөн көз жумганда ушул нерсеге али көңүл бурула элек болчу. Өлтүрүүчү, кафыр, мушрик, атайын даярдалынган Омар радиаллаху анху аркасында турду. Биринчи рекет бүттү. Экинчи рекетке туруп Фатиханы окуп аткан учурда артынан туруп 8 рет канжарды урду. Канжар намаздан алдын атайын ууланган даяр эле. Чекесин аймап кетсе дагы өлүмгө алып бара турган. Бирок ошондой болсо дагы өлүмү анык болуш үчүн көп жолу сайгылады. Андан артка бурулуп качып жөнөдү. Билесиздер мына сап, биринчи сап, экинчи сап, үчүнчү сап баратат. Намазда турат. Намазда турганда дагы эч ким ойлобойт да.
алдынан чыгат экен, канжар ушундай эле ортосунан кармалган, эки жагы шиш болчу. Атайын качып чыгыштын жолун ойлонушкан. Бул дин душмандары ушундай деңгээлде ойлонот. Умар ушунчалык мусулмандардын коопсуздугун карап, адилеттүү болуп динди алдыга жылдырган, аны өлтүрүш үчүн бир адамдын өмүрүн арнаган, жаңы төрөлгөн балам. Алдынан чыккан 7 сахабаны жаракаттап кеткен. Ошондо арткы 4-5 саптан үстүнө чепкенин чечип туруп, 2 сахаба үстүн баса калайын дегенде өзүнө сайып өлтүрдү. Эми Умар радыйаллаху анху абалганда. Умар радыйаллаху анху кулады жерге. Анткени 8 жерден канжар алган, оорунун күчтүүлүгүнөн, билесиздер, оору каттык ооруса, бул да Аллахтын рахматы, адам эсин жоготот. Комага түшөт. Эси ой. Эсин ооп жерге кулады. Имам бир рекеттен кийин жок. Эмне болот? Аркасынан Абдулла ибн Аббас чыкты дагы намазды улады. Кийинки рекетке вал аср, Фатихадан кийин вал аср, иннал инсана лафи хуср деген сүрөнү окуду дагы, намазды тезинен бүтүрдү. Көпчүлүк билбей деле калды. Кээ бирлер Ияка набуду ва ияка настаин деп туруп Умардын доошу өчүп калганда, андан кийинкисин таппай калды окшойт деп улап да, лукма дагы таштагандар болду. Алдыңкы сапта болуп аткан нерсе аркага көрүнбөйт да. Намаз бүттү. Намаз бүткөндөн кийин тезинен баары киришип, Умар радыйаллаху анхунун өзүнө келтирген аракет кылды. Суу септи, башын өйдө кылышты, бирок денесинен кандар агып аткан. Ошол учурда Умар радыйаллаху анхунун өзүнө келгендеги биринчи сөзү эмне билесиздерби? Көзүнө келгенде намаз деп кыйкырды. Намаз, көбүнчө ушул окуя намаз дегенде кандай намаз? Анткени аркасынан жамаат намаз окуп атты эле. Артынан Аллахтын лаанаты болгон дин душманы канжар сайганын билди, кулаганын дагы сезди, андан эсин жоготту. Адамдар мен менен алек болуп, намазды калган рекетти калып кетип, күн чыгып кетпесин деп, эсине келгенде эле жоопкер адамдык ушундай болот. Өзүңүн жаның ооруп атат го мисалчы. Жок, намаз дегенде Абдулла ибн Умар баласы намазды окуп бүттүк деди. Дегенде бир аз өзүнө келе түштү. Намазды биз аркасынан эмне кылып окулду? Эгерде имам дараты сынса же имам бир ушундай бир кырсык болуп куласа, аркасында турган адам намаз толтойт. Ошондуктан имамдын аркасында сөз имамчылыкка жарай турган адам турат. Андан кийин Умар радыйаллаху анху ошол абалда кийинки мусулмандын башчыларын дайындоого, ушундай орчундуу маселелерге араң тили сөзү чыгып атканда дайындап баштады. Албетте табуктар келди. Алар келип текшергенде Умарга сүт ичирдиле, ичинен сүт ак болгон абалда чыгып кетти. 4-5 жерден. Демек, арга жок. Ашказандан баштап башка жерден чейин жарылып бүткөн. Бир гана оорунун күчүнөн рухтун чыгышы гана калды. Акыркы демдер менен мусулмандардын башчысы ким болот? Ошону дайындап атты. Арада сүйлөп баратып сөзү токтоп калды. Оорунун күчүнөн билесиздер го, сүйлөп баратып ушундай катты кармады. Кайра дагы ушинтип сүйлөгөндө жанында Умар радыйаллаху анхуга жеңилдик болсун деп бир аз, Умар, сен кайгырба. Умар, кайгырбагын. Калганын Аллахтан жардам сурайбыз деп, Аллах жардам берсин деп кайгырып аткан учурда, Умар, сен кыжалат болбо dedi. Сен пайгамбарыбыздын жанында жүргөнсүң. Пайгамбарыбыз сага ишенген. Сен мусулман болгондон кийин мусулмандардын көкүрөгүнө шамал тийген. Кеңири биз мусулман болуп жүргөнбүз. Мурун сен мусулман болгонго чейин мусулманчылыгыбызда жашырат элек. Деп Умар радыйаллаху анхунун жакшылыктарын эскерип айтканда курру гайри деп. Ушундай катуу сүйлөгөн сөз эле, менен башканы алдагыла ошентип. Алдоо дегенде мындай нерсени айтат. Шеп деп пакта кое берет го, билесиздер го? Ушу пактадан көп алданат да. Кайсы бир жерде жетекчи же болсо бай болуп турганда же акылдуу болуп турганда жанындагы адамдар ушунчалык деңгээлде айнытат, жерден 1 метр көтөрүлүп каласың. Элден башкача сезип каласың. Ушундай кылбагыла деди да. Мен алдабагыла деди. Ал-магрур антум гаррартумуху. Өзүнөн кетип алгандар бар го жанагы мактоого алданыпчы. Силер ошолорду алдап койгон адамдар.
Мен Аллахтын алдына барудан коркомун деп айтты. Менин Умар радыйаллаху анху өзүнүн каталарын көз алдына келдирип, ушул нерсени эгер Аллах кечирбеген болсо, мен Аллахтын алдына баргандан коркомун деп ошосуна кыжылат ол. Тагыраак айтканда, мага тоскоолдук кыла калат. Мен Аллахка жалбара берейин. Умар радыйаллаху анху ушул сөздү айтып аткан болсо, Умар радыйаллаху, биз канчалык деңгээлде даярданып атабыз? Мен ошон үчүн айткыбыз келип атат.